İsfana şaharın Razakov şaharı деп кайра атоо улуттук идеологияны чыңдоого, өлкө бүтүндүгүн, эл биримдигин бекемдөөгө чоң түрткү берет деп ишенем. Мындай пикирин президент Садыр Жапаров Баткен облусуна болгон 2 күндүк иш сапарынын алкагында Лейлек районундагы Исфана шаарынын аталышын Razakov шаары деп өзгөртүүгө байланыштуу салтанаттуу иш-чарага катышып жатып билдирди. Президент Razakov'тун мекен үчүн жасаган өлчөөсүз чоң эмгектерине токтолду. Ал Кыргыз СССРнин жетекчилик кызматында иштеген мезгилде республика боюнча 59 завод фабрика бир нече чакан гестер курулганын айтты. Өлкөнүн жол транспорт байланыш тармагы өнүктүрүлгөн. Кант Рыбачы темир жолунун курулушу бүткөрүлүп, республикадагы темир жолдордун жалпы узундугу 368 чакырымга жеткен. Фрунзе Алмата Ташкент жолу реконструкцияланган. Ысык Көл облусунда биринчи жолу суу транспорту, Фрунзе шаарында троллейбус каттам ачылган. Андан тышкары улуттук кадрларды даярдоого, улуттук интеллигенцияны өнүктүрүүгө, искусство адамдарына кам көрүүгө жана башка улуттун кызыкчылыгы менен тыгыз байланышкан багыттар боюнча алып барган иштерине токтолду. Мамлекет башчысы Исфана шаарына Исхак Разаковтун ысымын ыйгаруу маселеси элинин түмөн түйшүгүн көтөрүп, ата мекендин өнүгүүсүнө зор салым кошкон улуу инсандарга таазим кылып, алардын аттарын түбөлүккө калтыруу максатындагы иш-аракеттердин башталышы экендигин белгиледи. Бул окуя жалпы кыргыз элинин, өзгөчө Разаковтун кичи мекени Баткен облусунун жашоочуларынын эркине эрк кошчу, мекенчилдик сезимдерин күчөтчү негизги факторлордон болоору талашсыз чындык, деди президент. Саламатсыздарбы, урматтуу Лейлек районунун тургундары, жалпы Баткендик агайын туугандар. Жаңылануунун жакшы тилектердин майрамы болгон Нооруздун алдында дагы бир саамалыктан жолугушуп отурабыз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, өткөн жылдын 25 декабрында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызыкчылыктарын коргоо, жарандарды руханий адеп ахлактык тарбиялоону жакшыртуу Кыргыз Республикасынан чыгаан мамлекеттик жана саясий ишмери Исхак Разакович Разаковтун ысымын түбөлүккө калтыруу максатында жарлыгым чыккан. Анын негизинде Исфана шаарын Разаков шаары деп кайра атоо жөнүндө мыйзам долбоору даярдалып, жогорку кеңеш бул демилгени 3 окуудан жактырып кабыл алып беришти. Мен бул мыйзамга сыймыктануу менен кол койдум. Урматтуу бүгүнкү саамалыктын катышуучулары, баарыңыздарды, жалпы кыргызстандыктарды Исфана шаарына улуттун жана жалпы республиканын алкагында гана саясат жүргүзө билген 20-чы кылымдагы чыгаан лидерлеринин бири улуу инсандын ысымынын ыйгарылышын чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүнкү күндө ар бир кыргызстандыктын көкүрөгүндө уялап, көөдөнүнө сиңип, өзүнчө бир дем күч берип, жаркын келечекке үндөй турган урааңга айланган "Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот" деп таасын айтылган сөзү бар. Эртеңки күнгө үмүт байлап, ак ниет кызмат кылуунун эрежесине айланып кеткен бул накыл сөздүн автору Исхак Разаков атабыздын баскан жолу тууралуу сөз сүйлөөнүн өзү сыймык. Разаков республиканы болгону 16 жыл гана башкарса дагы, бул мезгил аралыгында ал мекен үчүн өлчөөсүз чоң эмгек жасаган. Разаков Кыргыз СССРнин жетекчилик кызматтарында иштеген мезгилде республика боюнча 59 завод фабрика, бир нече чакан гестер курулган. Өлкөбүздүн жол транспорт байланыш тармагы өркүндөтүлгөн. Кант Рыбачы темир жолунун курулушу бүткөрүлүп, республикадагы темир жолдордун жалпы узундугу 368 чакырымга жеткен. Фрунзе, Алмата, Ташкент жолу реконструкцияланган. Ысык Көл облусунда биринчи жолу суу транспорту, Фрунзе шаарында троллейбус каттам ачылган. Исхак Разаковтун ишмердүүлүгүнүн кайсы жагын карабайлы, улуттук кадрларды даярдоо, улуттук интеллигенцияны өнүктүрүү, улуттук адистерди даярдоо, улуттук искусство адамдарына кам көрүү жана башка улуттун кызыкчылыгы менен тыгыз байланышкан багыттар болгон. Окуучуларга сапаттуу билим берүү, мугалимдердин аброюн көтөрүү, мектеп имараттарын куруу сыяктуу билим берүү тармагындагы иштер Исхак Разаковтун ишинин күн тартибинен түшпөй турган маселелер болгондугун, элге билим берүү министрлигине өзгөчө мамиле кылгандыгын тарыхчылар таасын белгилеп айтып келе жатышат.
Razakov'tun demilgesiminin uluttun intelektualdık potensialının joğurlatuğunun artıkçılıktuğu bağıttarı qatarı ilimi, pedagogikalık jana teknikalık adisterdi dayardoo maksatında kelecektüü jaştar Moskva, Leningrad jana başka ilim borborlor qatarı tanılgan şaharlardın belgilüü joğurku oku jaylarına jiberilgen. Алардын окуулары менен кошо муктаждыктарына чейин көңүл бөлүү максатында Москвадагы туруктуу өкүлчүлүктүн астында студенттерди колдоо фондусун түзгөн. Сапаттуу билим алган кыргыз жаштары улуттун эртеңки келечеги экенин жазбай баамдап, көрө билгендиги анын көсөмдүгүнөн кабар берет. Мамлекетибиздин сыймыгы болуп калган Илимдер академиясынын, мамлекеттик университеттин Айыл чарба, политехникалык, дене тарбия жана спорт, кыз келиндер институтунун, опера жана балет театрынын мамлекеттик китепкананын ачылышы Разаковдун ысымы менен байланыштуу. Көсөмдүгү, чынчылдыгы, мекенчилдиги, калыстыгы менен элдин эсинде калган, төгөрөгү төп келген Исхак Разаковтай улуу инсандарга эмгегине тете татыктуу сый урмат көрсөтүлүшү абзел. Өз кезегинде Разаков өлкөгө сиңирген эмгеги үчүн 4 жолу Ленин ордени, эмгек кызыл туу ордени, кызыл жылдыз ордени, 1-чи даражадагы атамекендик согуш ордени менен сыйланган. 2010-жылы Кыргыз Республикасынын баатыры наамы ыйгарылган. Ошону менен бирге Исфана шаарына Исхак Разаковдун ысымын ыйгаруу маселеси элинин түмөн түйшүгүн көтөрүп, ата мекенинин өнүгүсүнө зор салым кошкон улуу инсандарга таазим кылып, алардын аттарын түбөлүккө калтыруу максатындагы иш аракеттерибиздин башаты экенин белгилей кетейин. Исфана шаарын Разаков шаары деп кайра атоо улуттук идеологияны чыңдоого, жарандарды руханий адептик тарбиялоону сапаттык деңгээлге көтөрүүгө, өлкөбүздүн бүтүндүгүн, элибиздин биримдигин бекемдөөгө чоң түрткү берет деп ишенемин. Бул окуя жалпы кыргыз элинин өзгөчө Разаков атабыздын кичи мекени Баткен облусунун жашоочуларынын эркине эрк кошуучу, мекенчилдик сезимдерин күчөтүүчү негизги факторлордон болору талашсыз чындык. Урматтуу мекендештер, аталышына жараша бул шаар жеке эле Баткен аймагында эмес, жалпы республикабыздагы шаарларга тарбиялуу жаштары, билимдүү адистери, маданияттуу эли жолго коюлган өндүрүшү менен үлгү боло турган өнүккөн шаарга айлансын. Түбөлүгү түз, берекелүү шаар болсун. Дагы бир жолу Исфананын Разаков шаары болуп кайра аталышы менен куттуктайм.